Деп ойлошуңуз мүмкүн биринчи түшүнбөстүктөн. Бирок бул деген биздин продукцияларга көп көп PVлер берилет, байкабай эле ошол жака чыгып кетесиздер. Анан кийин төлөмү болсо аз турбайбы дешиңиздер мүмкүн. Албетте, биринчи көрүнгөндө аз, биринчи степ жабылганга чейин кыйынчылык болот. Кийин бул стептер бизде ар бир ушинтип 300 миңден, эки тарабын 300 миңден жапкандан кийин биринчи айлыкты степ деп айтабыз. Айлык түшкөн учурдучу ал стептер айына бир жолу жабылышы мүмкүн башында, андан кийин айына эки жолу жабылышы мүмкүн, андан кийин төрт жолу, беш жолу, жума сайын, күн сайын жабылып калган, саат сайын жабылып калган учурлар болот. Ал үчүн сиз команда түзүшүңүз керек. Командаңыз канчалык чоңойгон сайын акчаңыз ошончолук чоңоет. Эми элестетип көрүңүз, ошол учурларда сиз күнүнө 3700дөн айлык алып калган учурду сиз айына канча айлык аласыз? Анын арасы алыс эмес, аракет кылгандыкы болот, кудай буюрса. Себеби биз азыркы Кыргызстанга ачылган, жаңы гана ачылып, лидерлик состав түзүлүп аткан командага кошулдук. Буюрса, андай айлыктарды алуу бизге алыс эмес. Үмүт кылып, жакшы ниет менен, жакшы аракеттер менен иштей беришибиз керек. Дагы бир жолу поинтке токтолуп кетейин сиздерге. 300 000 PV деген, мына көрдүңүздөр, степ жабылууда. 300 000 PV деген бул, мына көрүп атасыздар, 30 миңден башталып, 60 000, 70 000, 80 000 сомго чейинки товарооборот. Бир тарабыңыз 30 000 кылганда, бир тарабыңыз 30 000 кылганда, ошондо сизде степ жабылат. Ой, 300 000 PV кылганда. Эмне үчүн 30 миңден баштап 80 000 сомго чейинки эме товарооборот? Эмне үчүн ар кандай, бир эле 30 000 болбойбу деген, 30 000 болбойбу деген суроо туулушу мүмкүн. Себеби бизде продукцияларга ар кандай балл берилет: бирине жогору берилет, бирине ылдый берилет. Бир эле 3000 сомдук товар үчүн 25 000, 30 000 PV берип коюшу мүмкүн, дагы эле ошол 3000 сомдук товар үчүн 15 000 PV берип коюшу мүмкүн да. Ошондой ар бир компаниянын ар бир продукциясында ар кандай PV берилет. Анан продукцияларыбыз кандай? Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, үй буюмдары бар, идиш аяктар бар. Азыр эми булар бизге пока келе элек. Идиш аяктар, үй буюмдары Кореядан заказ кылып алабыз. Анан БАДтар дагы, биологический активный добавкалар дагы, баардыгы келе элек, келгендери келип атат российский сайттан, себеби биз заказ кылып алабыз рубль менен. Мынакей, шампундар бар, чачка уход, БАДтар бар, ар түрлүү ден соолугубузга пайдалуу, алдын ала оорунун алдын ала турчу биологиялык активдүү добавкалар бар, декоративный косметикалар бар, эң сонун кремдер бар, тазалагычтар бар, зубный паста, кол кремдер, тиш щетка дегендей эң жакшы продукцияларды бизден алсаңыздар болот. Премиум класс. Базардагы бааларга караганда, башка бир продукцияларга караганда, базарда, магазинден алган Кыргызстандын баасы боюнча аябай кымбат сезилиши мүмкүн. Бирок премиум класстагы продукцияларга, бренд товарларга караганда биздики эки үч эсе арзан. Себеби эмнеге? Себеби бизде премиум класс, биз сетевой тарабын, тармагын тандап алган үчүн, сетевой тармагында иш алып барып, реклама кылып иштегендигибиз үчүн магазиндерге коюлбайт. Ошол себептен алардын арендасы төлөнбөйт магазиндерге, анан иштегендерге төлөнбөйт. Ал жакта эми магазин ачса, сөзсүз түрдө аларга, иштегендерге дагы кызмат акысы, аренда акысы деген нерселер болот, көп договорлор болот. Ошол нерселерге төлөнбөгөндүктөн, ал акчаларды сетевойго бөлүп бергендиктен, сетевиктерге мындайча айтканда, ошол себептен премиум класстагы продукцияларды арзан баада аласыздар, баардыгы натуралдуу түрдө.